Assalamu alaikum Facebook kullanıcılar, assalamu alaikum babanlar, cemaat salamasızlar. Bu hazır biz Çüy Köçesi'ndeyiz. Çüy Köçesi'nde Almatika'da nütkünden giyin. Bunda Leysa Pasatka vardı. Yoldun boyunda. Trotuarın canında. Hazır hem bu yerde. Söz buna arçalar cönünde getirdi. Buna arçalarga. Hazır olucu. Buna tüyünü karasanızlar. Bunday bu yerde. Bunday aylantırıp bordür kazıp çukur kılıp ana şerge suqat sistemasına arık tartıp gelip tetigi emede lataktan anan suqarış kerek anan bularda suqargan çakta dele misal üçün köp özgörü bolboyt da sebebi degende bul jerde mına organikası jetpeyt da bunun organikası de eko agro degen mına bizde bir özümüzdün Kırgızstan'dın bir jeke işker çıkarıp atkan ayabay jakşı mına biyo semirtkiç vardı. Uşul ar bir arçanın tüyüne oşodon 5 litreden kuya turgan bolsa mına arçalar сразу эле баягындай башкача болуп сонун болуп калмак да. Ушуну мына азыр мына ушул жол бою карасак мындай эле баардыгы эле ишканалар экен да. Бир кандайдыр бир флешмеп өткөзөбүзбү, эмне кылабыз? Ушул шаардын баардык шаардын ичиндеги могу дарактарга ошол препараттан 5 литрден кичинелерине 10 литрден чоңдоруна куюп чыгыш керек да. Анын бир баклажкасы 250 сомбу ошондой оптовый фирманын өзүнүн баасы да. Алып туруп ушуларга куюш керек. Ошондо куйганда анан кийин мына дарактар өзүнүн азыгын толук алат дагы сонун болуп өсүп баштайт эле. Ушуга бир көңүл бөлсөңүздөр мына шаардыктар, шаардын жетекчилери. Мына азыгы жок дарак ушундай болот. Онтип жарылып эме боло албайт да, өсө албайт жакшы. Ушуга аракет кылбайлы. Бардыгыбыз биздин Бишкегибиз кандай жашыл болгону багында ошону кайра возрождать эте турган маал келди. Эми канча жылдан бери көрүп атасыздар, машинелер көбөйдү. Мына шаардын ичинде загрязнённость аябай жогору, мына дарактарга нагрузка келип атат. А түбүнөн азык жок болсо булар жакшы өспөйт. Ошон үчүн туугандар, бардыңыздарды ушул иш чарага көңүл көрүш карабаңыздар туугандар. Бир эле мэриянын иши эмес бул, бир эле ошол район акимчилигинин иши эмес. Бул жалпы ушул шаарлыктардын бир иши болсун. Келиңиздер, ушуга бардыгыбыз жапа тырмак аракет кылайлы.